Урматтуу Ноокат 26 каналынын катталуучулары, азыр санаулуу мүнөттөрдөн кийин Акмат спорт клубунун даярдалган беттеш ачылат экен. Биз ошол жерден неме кылабыз, алыстабай лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Команда алып тура берелби? Өзбекстан экен муну алчы, Өзбекстан байрагы. Урматтуу туугандар, караңыздар, мына желектер, Кыргызстан, Өзбекстан желектерин караңыздар мына. Кыргызстан, Өзбекстан желектер, урматтуу туугандар. Ак спорт клубунан келген мына. Лейлек району Кулумду айыл өкмөтү Кулумдун тренери Ороз агай. Реперлер экен. Сайт агайдан кара толкунан, Сайт агай. Ошолорду хотя бы восьмиугольникке киргизип коюш керек эди да. Эй, хотя бы восьмиугольникке киргизип койгон, олар аркада жакап кетишти. Мына туугандар, агайлар болсо караңыздар мына. Кыргызстан тренерлер, агайлар. Каймос. Саламатсыздарбы, урматтуу мелдештин катышуучулары, урматтуу коноктор! Бүгүн мына Кызыл-Кыя шаарында өспүрүм балдар арасында, ошондой эле чоң балдар арасында эрежесиз эр урушуу боюнча Кызыл-Кыя шаарынын ачык чемпионаты башталып жатат. Биринчиден, мелдешке кош келипсиздер. Бүгүнкү мелдешти ачык деп жарыялайбыз. Спортсмендерди куттуктап, мына атайын Кызыл-Кыя шаарынын мэри Маткалыков Асибек Жоробаевич келген. Анда сөздү Асибек Жоробаевичке берсек. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү иш чаранын катышуучулары, урматтуу спортсмендер, машыктыруучулар, алыстар тобу! Мынакей, бүгүн Кызыл-Кыя шаарынын ачык чемпионаты эрежесиз уруш боюнча өспүрүмдөр арасында, ошондой эле чоң балдардын арасында өткөрүлүп жатат. Жалпы уюштуруучулар тобуна терең ыраазычылык. Ошондой эле бизге мына Жалал Абад, Ош, Баткен областынын, ошондой эле коңшулаш Өзбекстандан келген бир туугандарыбыз ушул мелдешке келип отурушат. Мен биринчиден мына азыр жаш балдарды көрүп, аябай өзүмдү башкача сезип турам. Себеби ушул балдарыбыз, кичинекей балдар ушул мелдешке келип, өздөрүнүн өнөрүн, күчүн ушул менин ичинде, октагондун ичинде, ошондой эле мына ушул аренага чыкканы өзүнчө бир эрдик деп эсептеймин. Келечекте ушул балдарыбыз мыкты спортсмендерден болуп, дүйнөгө Кыргызстандын желегин бийик көтөргөн мыкты инсандардан болуп, ушу биздин машыктыруучуларыбыз кандай көргөн болсо, ушу сиздердин ойлогондой жигиттерден болуп чоңоюшсун. Ал эми бүгүнкү мелдешти жакшы өткөрүп, травмасыз, ушу биздин алыстар тобунан суранып кетем, жаш балдар экен, ушуларды өзүңүздөр карап, бирөөсү травма алып калбаш үчүн көбүрөөк көңүл бурсаңыздар. Ал эми бүгүнкү мелдешти уюштурган Асылбек, сага үй бүлөңө аманчылык, ден соолук, ишиңде дайым ийгилик болсун. Ушул спорт аркылуу мынакей канчалаган дос ашырдың, канчалаган тууган ашырдың. Бүгүн ушул иш чарага келген баардык спортсмендер бул сенин урматың үчүн, сени урматтап, сени сыйлап келген. Ошол мелдештерге сен да барып, ушул спортсмендер чогуу жүргөнүңдүн бир белгиси деп билемин. Спорт аркылуу мына канчалаган биздин мекендештерибиз дүйнөнүн төрт бурчунда Кыргызстандын желегин бийик көтөрүп, ушул ар кайсы спорт тармагында жакшы ийгиликтерге жетишип келе жатабыз. Мен ойлойм, бүгүнкү эрежесиз эр уруш боюнча дагы Кыргызстандын мыкты спортсмендери дүйнөгө өзүнүн атагы менен, өзүнүн жүрүм туруму менен таанылып келет. Эми ошолордун катарында ушул жерде турган баардык биздин мыкты жаштарыбыз келечекте ушундай ийгиликтерге жетишет деп ишенемин. Ал эми жалпы эле келген конокторду дагы бир жолу куш келипсиздер. Өзүмдүн атымдан ушул бүгүнкү жаш өспүрүмдөрдөн мен бешөө кетип билбейт экенмин. Ушу жаштарга атайын белек кылып, ушу 5000 сом акчалай акырында сыйлап коесуңар. Менин атымдан болсун. Себеби спорт бул ден соолуктун мүлкү. Спорт аркылуу мына мен өзүм дагы спортто 20 жыл ушу спорт тармагында жүрдүм. Спорт аркылуу Кыргызстандын жети областын, эки борборду, кала берсе мына Өзбекстан, Казакстан, Тажикстандан канчалаган спорттук досторду ашырдык. Кайсы жерге барсак, бири бирибизге болгон сый урматыбыз, бири бирибизге болгон көз карашыбыз өтө жакшы. Мен ойлойт элем, ушу жаштарды бүгүнкү мелдеш аркылуу, биздин өспүрүмдөр, балдарым, силер да бүгүн келгениңер, бул силер жеңүүчүсүңөр. Бирок ушул жерге келип, ушул мелдештен достошуп, кийинки мына чоңойгондо дагы түбөлүктүү дос болгула. Ушул спорт аркылуу таанышып, спорт менен дос болуп, ар кайсы райондон, ар кайсы областтан келип отурасыңар. Ушул эң негизгиси биздин достугубуз бекем болсун, бири бирибизге болгон сый урматыбыз, бири бирибизге болгон көз карашыбыз жакшы болсо, ошондо ийгиликтер болот экен. Мына Өзбекстандан келген туугандар, дагы ийгилик болсун сиздерге. Ушул балдарыңыздар келип, биздин балдар менен дос болуп, эң негизги дос болсун. Мелдеште сөзсүз жеңүүчү болот, жеңилип калабыз. Эң негизгиси ушу биздин балдарыбыздын ортосунда ынтымак, биримдиги бекем болуп, бири бирин көргөндө бир туугандай мамиледе болуп, жакшы сый урматта жүргөн болсо, бизге ушул эң негизгиси бакыт ушул экен. Балдар, жолуңар ачык болсун, күчтүүлөр жеңсин, ийгилик болсун баарыңыздарга. Рахмат, Асылбек Жорабаевич. Спорт комитетинин атынан, жеке өзүмдүн атымдан баардыгыңыздарды бүгүнкү мелдеш ачылышы менен куттуктаймын. Ошондой эле келген командаларга, калыстарга, машыктыруучуларга, Өзбекстан командасына келгени үчүн чоң ыраазычылык билдиребиз. Мына Асилбек досубуз бир 4 жыл болуп калды, ушу спортко салымын кошуп, өспүрүм балдарды машыктырып, тарбиялап жатат. Сага келечекте чоң чоң ийгиликтерди каалайбыз. Ошондой эле бүгүнкү мелдештин катышуучуларына, баардыгыңарга терең ийгилик, травмасыз өтүшкө насип этсин, эң мыктысы жеңишке ээ болсун. Анда кийинки сөздү ошол Кызыл Кия шаарынын Ахмат клубунун машыктыруучусу Асилбекке берсек. Assalomu alaykum. Kelganlaringga rahmat. Rahmat sizlarga. Shunchalik bizga yordam bergan mana ayil hukumat, meriyaga, hokimiyatga rahmat, sport komitetiga rahmat, qolgan qolaversa og'aylarga, hammasiga rahmat. Shunchaki shuncha qilib kelayotganingizda borlig'i elga rahmat. El ko'p yordam qildi, hammalaring yordam qildilaring. Agar sanab o'tadigan bo'lsam, hozir ancha uzoq vaqt ketadi. Rahmat hammalaringga, rahmat. Толкунданып турат, тура түшүнөсүздөр. Рахмат. Энди бул жерде Ахмат клубунун атынан сыйлыктар бар экен, тапшырып коюшка уруксат этесиздер. Федерация «Спортивный клуб Ахмат» выражает благодарность за поддержку спорта и вклад в развитие смешанного боевого единоборства ММА по Баткенской области. Благодарственное письмо, награждается Абилов Бакыт. Орусча жазылып калыптыр, орусча окуп атабыз. Ажайып көркөм Кыргызстан, укмуштуу ишим менин Кыргызстан. Кыргызстан, алга, Кыргызстан, Кыргызстан, жаша, Кыргызстан! Саид сыйланат. Эл кандай менин Кыргызстан, экинчи менин Кыргызстан, туйлаган тулпар улуктун. Ошондой эле менен Абдусалам уулу Махмуд сыйланат. Кыргызстан, өсчү Кыргызстан, кыйналга көччү Кыргызстан, ак калка элим байрап, ан сайын көктү Кыргызстан. Алтын сыйланат. Сен күндө өсө кызуулук барда, Кыргызстан. Ошондой эле ыраазычылык кат менен Искандер уулу Аббас сыйланат. Ошондой эле ыраазычылык кат менен Жумабай уулу Розбек сыйланат. Көркүм жылдыздар кубалап, бакыт шаштырсын куттарып күндө. Кыргызстан, Кыргызстан, менин Кыргызстан, кылымды менин. Ошондой эле ыраазычылык баракча менен Орозов Элчибек сыйланат. Эгемен элим Кыргызстан, Кыргызстан, алга, Кыргызстан, Кыргызстан, жаша, Кыргызстан! Сен гүлдөп өсө бересиң, кызуулуң барда, Кыргызстан. Ошондой эле ыраазычылык кат менен Сакыев Алтынбек сыйланат. Жаша, Кыргызстан! Сен гүлдөп өсө бересиң, кызуулуң барда, Кыргызстан. Жакшы адамдарга эки болот. Меймандарды сыйлайбыз. Дальше. Ошондой эле ыраазычылык баракча менен Боборахимов Жасур сыйланат. Өзбекстан командасы. Кыргызстан, экинчи менин Кыргызстан, туйлаган тулпар улуктун тугармап берем. Кыргызстан, Кыргызстан, өсчү Кыргызстан, кыйналга көччү Кыргызстан, ак калка. Ошондой эле ыраазычылык кат менен Абдыкалыков Абсамат сыйланат. Кыргызстан, Кыргызстан, алга, Кыргызстан, Кыргызстан, жаша, Кыргызстан! Сен гүлдөп өсө бересиң, кызуулук барда, Кыргызстан. Ошондой эле ыраазычылык баракча менен Мирсаидов Мирзахид сыйланат. Ошондой эле ыраазычылык баракча менен Урматбек уулу Бексултан сыйланат. Өзүңчө дүйнө Кыргызстан көрүнсүн, көркүң жылдыздан кубалап, бакыт шаштырсын буттары. Ошондой эле ыраазычылык баракча менен Тешибаев Бекболот сыйланат. Кыргызстан, менин Кыргызстан, кылымдык кебим Кыргызстан, ала тоо койдун элеген, эгемен элим Кыргызстан. Ошондой эле ыраазычылык баракча менен Исамиддинов Мурат сыйланат. Алга, Кыргызстан, Кыргызстан, жаша, Кыргызстан! Сен гүлдөп өсө бересиң, кызуулуң барда, Кыргызстан. Ошондой эле ыраазычылык баракча менен Абубакир уулу Бек Бакыт сыйланат. Жаша, Кыргызстан! Сен гүлдөп өсө бересиң, кызуулуң барда, Кыргызстан. Алган сый куттуу болсун, башыңарга калпак түшпөсүн, дайым жакшылыктын үстүндө жүрүшкө насип этсин. Андай эмесе, кийинки сөздү ушу Кызыл Кия шаарынын Ахмат ММА спорт клубунун президенти Халматова эжеге берсек. Саламатсыздарбы, куш келипсиңер! Бүгүнкү мына ушундай мероприятиябызга биз чоң рахмат айтабыз силерге. Баардыгыңарга ушул бүгүнкү күндө катышып бергениңер үчүн чоң рахмат. Баштап мен ыраазычылык билдиргим келет шаарыбыздын жетекчиси, биздин тынччылыгыбыз үчүн, биздин жакшы жашашыбыз үчүн кечени кече, күндүздү күндүз дебей, бизге ошондой тынччылыкты камсыз кылып бергендери үчүн чоң рахмат билдирем сизге, агай. Анан бизге ошондой мүмкүнчүлүктөрдү берген, бизге туура жолду көрсөткөн спорт комитет агайыбызга, сизге дагы ыраазычылык билдиремин. Баардыгыңыздар куш келипсиңер! Баардыгыңарга бүгүнкү күндө ийгиликтерди каалап калам. Дайым ошондой ынтымакта, ошондой жеңиштер менен, жакшылыктар менен, только күчүбүздү жакшы жерлерге, элибиздин, журтубуздун тынчтыгын көрсөтүш үчүн гана, коргош үчүн гана иштетели. Баарыңыздарга келгениңер үчүн чоң рахмат. Кыргызстан, менин Кыргызстан. Анда болбосо, силерге кичине өзүбүздүн белектерибиз бар. Катышып бергениңиздер үчүн, ошондой бизге мүмкүнчүлүктөрдү, жакшы жолдорду көрсөтүп бергениңиздер үчүн сиздерге чоң рахмат айтам. Сиздерге аз болсо дагы өзүбүздүн кичине белектерибиз бар. Эх, кандай менин Кыргызстан, экинчи менин Кыргызстан, туйлаган тулпар уулуңмун, туугармап берем, Кыргызстан. Кыргызстан, өсчү Кыргызстан, кыйналма, көччү, Кыргызстан! Ак калка элин байырлап, ан сайын көктү, Кыргызстан. Очуре. Ассаламу алейкум, урматтуу коноктор, спортсмендер! Мен ушул агайлар жамаатынын атынан ушул бүгүнкү мелдешти өткөрүп жаткан Ахмат спорт клубуна, Асылбек агай, эжеке, сизге терең агайлардын атынан ыраазычылыктар. Шаар мэрине, спорт комитетине, силерге дагы терең ыраазычылыктарды билдиребиз. Дайым ушул Ахмат спорт клубунан Кыргызстандын желегин желбиреткен ушу дүйнөнүн чемпиондору чыксын. Коңшу Өзбекстандан келген агайлар, сиздерге дагы дайым ушул эки мамлекеттин достугу үзүлбөсүн. Дайым ынтымакта болойлу. Кош келипсиздер дагы бир жолу Кыргызстаныбызга. Спортсмендерге, жеңгендерге ийгиликтер, жеңилгендерге сабыр. Урматтуу агайлар, сиздерге дайым ден соолук, үй бүлөңүздөрдө тынчтык болсун. Дайым ушинтип балдарга тарбия берип, күчтүү спортсмендерди чыгара бериңиздер. Рахмат. Агайлардын атынан баарыңыздарга терең ыраазычылыктар. Ушу менен онда ачылыш аземи аяктады. Баардыгыңыздарга дагы бир жолу терең ийгилик каалайбыз. Шаарында өзгөчө эрежесиз уруш боюнча өспүрүмдөр арасында Акмат клубу уюштуруп жатат. Ушул жерге келген мына Түштүк район, Баткен, Жалал Абад, Ош областынын, ошондой эле Өзбекстандан келген конокторго ийгилик болсун. Бүгүнкү мелдеш жогорку деңгээлде, ушу биздин өспүрүмдөрүбүз травмасыз, ийгиликтүү бүтүшүн мен каалап кетем. Эң негизгиси, спорт аркылуу өспүрүмдөр арасында ынтымак, достукту бекемдөө максатында бүгүнкү иш чара өткөрүлүп жатат. Мен ойлойм, ушул спорт аркылуу биздин жаштарыбыз келечекте мыкты мыкты ийгиликтерге жетишет деген чоң үмүттө ушул мелдешти өткөрүп жатабыз. Ана өзү таанышып кетсеңиз, агай. Кыска шаар мэри Маткалов Василий Жорабаевич. Рахмат, алла ыраазы болсун. Урматтуу Ноокат 24 канал катталуучулар, караңыздар, бүгүн Кызыл-Кыя шаарында чоң салтанат болуп жатат, адам саны көп. Азыр шаардын мэри сүйлөп кетти. Терең ыраазычылык билдиребиз. Алла ыраазы болсун демекчибиз. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Караев Бексултан. Караев Бексултан. Эл менен турнир болуп кетти. Канча Жалал Абадтардан келишти. Спорт комитетинин жетекчиси Ташсуров Азизбек Муратович. Бүгүн мына Кызыл-Кыя шаарында өспүрүм балдар арасында, ошондой эле чоң балдар арасында эрежесиз урушу боюнча мына бизде Кызыл-Кыяда Акмат спорт клубу атынан мелдеш башталды. Азыр өзүңүздөр көрдүңүздөр. Мына Кызыл-Кыя шаарында эрежесиз урушу жана боевой самбо боюнча бизде атактуу спортчуларыбыз, буюрса, көп, бул жакшы өнүккөн спорттун түрлөрү Кызыл-Кыя шаарында. Эми атап отурган болсом, убакыт кетип калат, бирок эң атактууларды айтып койгон болсом, бизден мына өзүңүздөр билесиздер, СНГнын чемпиону Бабакулов Данияр деген спортчубуз, ошондой эле боевой самбо, күжүрмөн самбо боюнча Аматов Жанибек, Азиянын чемпиону, спортчуларыбыз көп. Ошондой эле мына бүгүн Асилбек Ахмат спорт клубунун тренери, 4 жыл болду Кызыл-Кыя шаарында ушул спортту өнүктүрүп, балдарды бүгүнкү күндө машыктырып, тарбиялап жатат экен. Ушу Асилбекке чоң ийгиликтерди каалайбыз. Буюрса, ушундай кичине аренадан баштап, бирок ушундай кичине аренадан чемпиондор чыгат, буюрса, дүйнө чемпиондору чыгат. Ийгилик каалайбыз спорт комитетинин атынан. Ошондой эле мына мэрия бүгүн ушундай возможность берип атат, өткөзүп бергени үчүн чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Анан, агай, дагы сизге бир суроо да. Бул жерге кайсы жерден келди, ошону айтып койсоңуз жакшы болот. Сурабадым мен. Рахмат, алла ыраазы болсун. А так Өзбекстан командасы го келди. Рахмат, алла ыраазы болсун. Ону Урматтуу Ноокат 24 канал катталуучулар, караңыздар, кызуу өтүп жатат. Жана ошолой лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Борбордук аянтта өтүп жатат. Эс алуу багында Акмат спорт клубу, Асылбек агабыз өткөрүп жатат экен. Алла ыраазы болсун демекчибиз. Жана ошолой лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Көрүшкөнчө, тынч болуңуздар, аман болуңуздар, дагы көрүшөбүз. Көк бурчка.